Алсаңыз, таксыр, сиз мунуну эле ала бериңиз деп туруп, жаңы бир мерсти берсем, эмне кылам? Азыр бизде бүт тараптан сезон мусулманга: зикир, тилават, куран окуу жактан, зикир кылуу жактан, сабырдуулукту үйрөнүү жактан. Асманга тим эле адамдардын кылган иштери батпай, асмандын эшиктери пробка болуп өтүш керек да. Дүйнөнүн бир дагы берешендүүлүгү мындай боло албайт өзү. Канчалык берешен болуп кетсин, канчалык кыйын болуп кетсин, чындап шарты менен туткан болсо, бул такыбалык алып келет. Орозо сабыр алып келе турган нерсе. Орозо адамга өзүнүн чыныгы пенде экенин таанытып кое турган нерсе болот. Сабырды үйрөтөт. Менмин деп кекирейгендер дагы ушул орозодо чындап орозо туткан болсо, өзүнүн ким экенин билет. Адам курсакка киргизип алып эле башыбыз көтөрүлүп калат да сиз менен биздикичи. Курсакка эчтеке кирбей орозо менен жүрө турган болсо, алсырайт, шалдырайт, оозу кургайт, алы кетет. Ошентип өзүнүн ким экенин билип, чыныгы пенде өзүнүн пенделигин тааный турган ай мына ушул ай. Бекерден айтылган эмес. Орозону парыз кылдым дейт Алла. Лааллакум таттакун. Силерге такыба келсин деген. Такыба, кул, бул бир нерсе, бир тууган. Такыба, кул, Аллага кул болуу, такыба болуу экөө бир нерсе. Такыбалык келет. Бул айда адам өзүнүн адамдык милдетини сезе алат. Өз эрки менен иштеп тапкан, адал пешенетери менен тапкан нерсесини муздаткычына салып коюп, барып акырын ачып иче албай, оозочар боло берсинчи, көрсөтөм деп кайра жаап коет. Мына ушуну сабыр деп коет. Өз эрки менен иче албай калды. Алып иче албай калды. Мына ошондо адам өзүнүн кандай адам экенин билдирип кое турган ай мына ушул болот, бир тууганым. Эртеден кечке орозо болуп, оозу кургап, алсырап турган учурда бирөө кыжырына тийип, ачуусуна тийип, чукалап жүгүрө тургандар болот го. Ошондой кыла турган болсо, ушундай барып көрсөтүп коеюн дейт дагы, мен орозо эмес белем. Эртеден кечке тамагым кургап, алым кетип, туткан орозомдун соогун эми кетирип аламбы? Кайтчы, эмне десе дей берсин дейт дагы, өзүнү кармап алат. Бул сабырдын айы, бир тууган. Такыбалыктын айы бул. Пайгамбарыбыз эмнени үйрөттү? Бул айда вала рафас. Жаман сөз сүйлөбөгүн деди. Бакырып, айкырып жүрбөгүн деди. Ар кимге бакырып айкырбагын, сөгүнбөгүн, оозуңа ыплас сөздү албагын. Не кыл? Бирөө таптакыр эле чектен чыгып кеткен болсо, бир тууганым, мен орозомун деп айткын деди. Инни саимун, мен орозо элем, кечирип коесуз, мен орозомун. Акырын басып кете бергин деди. Акыйкатта ошол нерсе адамдын өзүнүн эле табиятына келип калат, чындап орозо туткан болсо. Орозонун шартын так аткарган болсо, бул көрүнгөн менен чокулашпайт, көрүнгөн менен тытышпайт. Чындап орозо туткан болсо, анча мынчаны эмес, чоң-чоң нерселерди эле мен орозо элем деп кечирип жүгүрө берет. Бар болгону орозонун шартын, орозонун талабы менен жүргөн болсо, адамды бул орозо Алла айткандай кутиба алейкумус сиям кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун деди го, силерге такыбалык алып келет деди. Чындап шарты менен туткан болсо, бул такыбалык алып келет, кичпейилдүүлүк алып келет, сабырдуулук алып келет, чыдамкайлык алып келе турган айда турабыз, бир тууган. Хадистин уландысында кийин пайгамбар алейхисалам айтып жатат: орозону, бул айдын орозосун парыз кылдым. Ва кияма лайлихи татавваан. Бул айдын түнүнү тургузуу, түнүнү тирилтүүнү. Ихьяуллайл, түнүнү тирилтүү, муну нафил кылып берди, бир туугандар. Эми من تقرب فيه بخصلة كان كمن أدى فريضة. Бул айдын ичинде кайсыл адам бир нафил намаз окуй турган болсо, бир нафил намаз окуй турган болсо, ага парыздын сообуну берер экен Алла, ага парыздын сообуну берилет. فيما سواه, башка айларда парыз кандай парызга сооп алган болсо, бул айда нафил намаз менен ошондой соопко жетесиз. ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Ал эми бул айдын ичинде бирөө бир фарз амалды аткара турган болсо, бир фарз өкүмдү аткара турган болсо, башка айларда 70 фарзды аткарганда кандай сооп алган болсо, бул айда бир фарз менен ошондойго жетип барат. Алланын берешендүүлүгү, бул айда Алланын рахмат эшиктери, берешен эшиктери, сооптордун, ажыр сыйлыктардын, момунга берилүүчү даражалардын эшиктери ушундай ачылар экен. Нафилиңизге сооп фарздын берип аткан болсо, бир фарзга 70 фарзды берип аткан болсо, гафлетте, бейкапарчылыкта, мындай жалкоочулукта эңселип теңселип өткөзө турган учур эмес, бир тууган, ойлоно турган учур эмес, азыр тытынып кала турган учур. Сезон дейт го, ар бир нерсенин сезону болот го. Ошол сезон учунда кандай тытынат адам. Сезонду колдон кетирбейли, аракет кылып калалы. Азыр бизге күрөш учуру дагы, жарыш учуру дагы азыр турат да. Шайтаныңызды алсыз болуп, байкуш, ушунчалык алсыз болуп калган учур, көтөрүп чаап алсаңыз болот. Нафсиңиз ушунчалык алсырап, нафси тамактан ушундай күчтөнүп эметет, кечке чейин жүргөндө алсырап калган болот. Ошол учурда нафсиңиз менен күрөшүп туруп, нафсини багындырып ала турган учур. Бүгүнкү айлар ошондой айлар, бир тууган. Рамазандан биз бир нерсени алып чыгалы да, ушунчалык берекелүү айдан мындай жөн чыгып калбайлы, бир тууган, пустой чыгып калбайлы. Жарымына ыктап калды, а эми ошону, бир тууган, мындай не болду Рамазанда десе, аябай курсагы ачып орозо туттук болбосун да, андай эле болбосун, бир тууган. Ушул Рамазандын ичинде бир сыфат менен чыгып кетели эле. Кааласаңыз, каалабасаңыз, орозо тутуп атасыз да, нафси багынып бергенге даяр эле болуп калган, нафси багынып бергенге даптаяр болуп калган учур. Эми ушул айда жарышып, күрөшүп атып, нафси менен багынтып ала турган болсок, көптөгөн ийгилик, өмүр боюга кала турган бир сыфат менен чыгып кетели, бир тууган. Сезондо тытыныш керек го, сезондо чуркаш керек эле го. Мына ошол сезон келди, бир тууган. Ар бир нерсенин сезону болот. Эгин тегин талаалыкта иштеген дыйкандардын сезону, андан башка соодагерлердин, мөмө жемиш саткандардын өзүнүн сезону, кийим кечек саткандардын сезону болот. Мисалы, сентябрь ыктап калганда окуучуларга кийим алабыз деп базарлар тыгылып калат. Азыр бизде бүт тараптан сезон мусулманга: зикир тилават, куран окуу жактан, зикир кылуу жактан, сабырдуулукту үйрөнүү жактан. Асманга түм эле адамдардын кылган иштери батпай, асмандын эшиктери пробка болуп өтүш керек да. Эң жакшылары биринчиден кабыл болуп, ыхласка жараша. Алланын дарбазалары албетте чоң, ошолорго ушундай бир амалдарды жөнөтүшүбүз керек. Шаар шаар, айыл айыл деп, ошолорго рахмат ал жактан түшүп аткан, бул жактан амалдар көтөрүлүп аткан, ошондой бир көрүнүш болуш керек. Сезондо деген ушундай бир тыгынчылык, пробка болуп туруп аракет кылышат го, биз дагы ушундай бир аракет кылышыбыз керек да, бир тууган. Алла беришини аяган жок, Алла беришини аяган жок. Ала тургандар сиз менен бизде маселе турат да, маселе бизде турат, бир тууган. Бир фарзга 70 фарз деген эмне? Бир фарзга дүйнөнүн. Бир дагы берешендүүлүгү мындай боло албайт өзү. Канчалык берешен болуп кетсин, канчалык кыйын болуп кетсин, бир нафил кылсаң, фарз берип аткан болсо, дүйнөнүн канча берешендүүлөрү мындайга, алардын чамасы жетпейт, алардын алы келбейт. Базарга барып, мисалы айта турган болсок, базарга барып, бир Запорожго же болбосо бир Москвичке ылайыктуу каражатыңыз болсо, машинанын баары көтөрүлүп кетиптир, эми ушул Москвичти болсо да ала берейин деп, жөн кетпей Москвичти алдыңыз. Москвичти договорлошуп берип, каражатыңызды алсаңыз, таксыр, сиз муну эле ала бериңиз деп туруп, жаңы бир Мерсти берсем, эмне кыласыз? Кандай акыбалда каласыз? Нафилге фарз берем дейт. Баарыңыз эле балама дагы, өзүмө да машина алышым керек деп барып, бир жакшы машинага эле акчаңыз жетип калды, экөөбүзгө жетпейт экен, бирөөнү эле алайлы деп туруп, бир Мерске жете турган акчаңызга мунуга бир эле машина бериңиз деп берсеңиз, жетимиш машина берип салсачы? Мындай берешендер жок өзү, болбойт. Дүйнөнүн эч бир берешени мындайга чамасы жетпейт да. Мейли, бир адамга алышы мүмкүн, эки адамга алышы мүмкүн да. Азыр ушул жерде жума намазын окуй турган болсок, мына мечит толо, канча адам отурабыз, баардыгыбызга Аллах Таала бир эмес, 70 фарз, 70 жолу жума намаз окуган сооп берет да. Алланын чамасы ушундайга жетет. Бул бир эле бул мечит эмес, ааламда эмне деген мечиттер бар, канчалаган жерлерде азыр жума намаздары окулуп аткан болсо, ошонун баардыгына ушундай кете берет. Алланын казынасы көбөйт. Бүгүн ачылган күн, бир тууган, бүгүнкү биз жашап аткан убакыттар ушундай бир ай болуп турат.